Сизге ошондо келип түшүндүрүп берген. Келип түшүндүрүп берген менен иш жасаган башка да, Алмаз Акунжанович, көрдүңүзбү? Тиешелүү органдарга 2 жылдан бери айтылып келип аткан, ооба, сүйлөшүлгөн дегенден башка иш болгон жок. Айсара Нышановна, тиешелүү орган биз эмес. Сиз тиешелүү органга айттыңыз, жолдун жумушун ким алып барат? Тиешелүү орган бар, сиз туура айтып атасыз, бирок сиз не по адресу обращаетесь. Биз жол боюнча жооп бербейбиз. Түшүнбөй атат окшойсуз. Сиз өзүңүзгө Мен туура эле тиешелүү түшүнүп атам. жээктин ишин да кылган жоксуздар. Мына Жээктин замыңыз иштерин билет. бекемдөө иштери болуп жүз атат ал жерде. жетимиш метрди бүтүрүп берем дегенсиз, туурабы, сүйлөшкөндө? Айсара Акшановна, түшүндүк, ал габион берилет, айыл өкмөткө берилет. Габионду айыл өкмөттүн күчүн менен, ошол жер жергиликтүү тургундары менен коюлат технологиясы боюнча. Биз айттык, график боюнча барат, ошол жерге берилет график боюнча. Габион бар. Биринчи процедураны кыскача бүтүрүп алыңыз оюңузду. Биринчи процедурный аппарат. Сизге тиешеси жок деп эле отурасыңар да, тиешелүү Сиз мага органдар. эмнеге бул күнөөнү айтып атасыз? Иә. Мага эмнеге бул күнөөнү айтып атасыз? Жок. Мен кандай мен күнөө? МЧСке тиешелүү ишти айтып атам. Сиз мага тиешелүү жумушту айттыңыз. Габион сетка бар, алыңыздар, иштетсе болот. А Кандай? жол при чем тут? Бобек Эргеш. Кандай? Бобек Эргеш. Жол, мен жолго кандай менин тиешем бар? МЧСтин кандай тиешеси жок? Жолго жок. Жок, мен жээк жөнүндө сүйлөп атам. Жээк тууралуу габионный сеткалар бар. Габиондун сеткаларын жасаган эмессиздер. Сиз эмнеге мага кыйкырып атасыз? Мен Бул жерде кыйкырган туруп алып. жокмун. Кандай акыңыз бар сиздин? Мен кыйкырган элдин жокмун. кайрылуусун айтып атам сизге. Кандай эле сиз Сиз билбейсиз? күнөөсү жок десеңиз, МЧСке сиз мага тиешелүү жол жээк тууралуу жөнүндө мага сүйлөп атам мен күнөөнү сизге. илип атасыз. Айсара Нышановна. Мына. Бобек Эргеш, сураныч, бирке этиканы сактайлык, бири бирибизди сыйлайлык, сураныч. Мен Биринчи процедурный эмнеге өчүрүп койдуңар? Жээктин кандай тиешеси жок сизге? Жок, жээк боюнча 2 жылдан бери мына жасайбыз деген 170 метрди жасаган жоксуздар деп атам мен. Айсара Нышановна, Жасала жакын турган сүйлөсөңүз, иш ал бар микрофонго. эмес, жок. Жакын эметсеңиз, микрофонго жакын айтсаңыз, оюңузду бүтүрүп алыңыз. Микрофонго айтып атам, мына жээк жөнүндө болуп атат. 170 метрди жасап берем деп МЧС айткан. Жасаганыңар жок деп атам мен сизге. Сиз айтып атасыз, мага тиешеси жок деп. Кантип сизге тиешеси жок? Айсара Нышановна, сиз процедурада Кечиресиз. сүйлөп атасыз. Сиз айта турган оюңузду бүтүрүп, Анда Бобек Эргеш, мага кирсин, мен ушулар менен Сиз такташып эске алайын. алып, Мына, анан Алмаз кийин кагаз Акунжанович, түрүндө жооп көрдүңүзбү? бериңиздер. Минтранс мага тиешеси жок дейт. Мына ушул боюнча фракцияда дагы сөз болгон. Мага тиешеси жок бул жээктин дейт. А МЧС мага тиешеси жок дейт. Бул кандай? Андай болбойт. Анда кимге тиешеси Андай бар? болбойт. Ар бир Сиз объектинин чыкпай Бобек туруңуз. Эргеш. Мен ээси бар. башка бирөөгө кайрылдым мен уже. Бобек Эргеш, мени карасаңыз, Бобек Эргеш, Бобек Эргеш. Ким Мени жооп карасаңыз. берет? Бобек Эмне Эргеш. деп атат бул киши? Мен что-то түшүнгөн Сиз, жокмун. Айсара Нышановна, сиз процедурадан суроо бербеңиз. Сиз оюңузду бүтүрүңүз. Мен бияка кайрылып Же атам, Алмаз же Акунжановичка. протоколдук тапшырма бериңиз, же болбосо кагаз түрүндө мага жооп бериңиз деп айтып коюңуз. Алмаз Бобек Эргеш, Акунжанович, процедурныйга жооп бербейсиз. мен сизге кайрылып атам. Кимге тиешелүү анда? Бул МЧСке тиешеси жок экен, мага айтпаңыз деп атат. Бул киши кандай иштейт билбейм. А Минтранска айтылган, булар өздөрүнүн жээгин алышты, жолдун жээгиндеги габионду мен жаткырамын деп айтты. А МЧС мага тиешеси жок деп атат. Кимге кайрылыш керек анда эл? Кагаз Жооп түрүндө бербей жооп эле берип койгула, коюңуздар. мен Алмаз Акунжановичке Кагаз айтып атам. түрүндө жооп берип коюңуздар. Макулбу? Алмаз Акунжанович. Айсара Нышановна, түшүндүк. Биз азыр келип сизге жооп беребиз. Бул эми бүткөндөн кийин. Калганын кагаз жүзүндө да беришет. Минтранс, МЧС өз багыттары боюнча.